Жаштар урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиянын коногу Мейсон университетинин профессору, Борбор Азиядагы коопсуздук жана саясат боюнча эксперт Эрик Маклинчи. Professor Маклинчи, welcome to our studio, and it's really a big chance to have you here for us. And we have a lot of questions about politics and maybe also security questions in Central Asia. We can start here. Thank you for having me. First question is about the reforms in post-Soviet countries. We can see Реформалар боюнча айтсак, мурдагы совет мамлекеттеринде реформа жасай алган 3 мамлекет бар: Грузия, Украина жана Монголия. Булардын кандай айырмачылыктары жана ошол эле убакта окшош жактары бар? Кыргызстанга реформа жасоо үчүн кайсынысы көбүрөөк туура келет? Which strategy is very usable for Kyrgyzstan? I'm not an expert on Mongolia and Мен негизинен реформалар боюнча адис эмесмин, бирок бул өлкөлөрдөгү өзгөрүүлөргө сырттан көз салып келем. Ошондой эле Грузияда бир топ убакыт жашап калдым. Бирок бир нерсени толук айта алам. Реформа жасалган баардык өлкөлөрдө саясий атаандаштык өз жолуна коюлган. Эгер Россия, Казакстан жана Өзбекстан сыяктуу өлкөлөрдү карасак, аларда такыр саясий көп түрдүүлүк жок. Ошол эле учурда Грузия, Украина, Монголия жана Кыргызстанды саясатта эркиндик бар экендиги бириктирип турат. Менин оюмча бул эң маанилүү реформа. Муну менен катар эле азыр көп талкууланган Грузиядагы полиция реформасы жана экономикалык реформалар жүргүзүлгөн. Бул реформаны Грузияны постсовет аймак эле эмес, дүйнөгө дагы таанымал кылды. Бул жагынан алганда Грузия Украина менен Кыргызстанды артка таштады десек болот. Ошол эле учурда ар бир реформа көп күчтү жана саясий эркти талап кылган. Бул ар бир реформага тиешелүү. Considerable strides forward, particularly when it comes to political competition. Mm-hmm. Thank you. In political pluralism. Сиз өз илимий эмгектериңизде Казакстан жана Өзбекстандын лидерлерин алмашуусу жаңы Орто Азияны жаратуусу мүмкүн экендигин айткансыз. Эми Мирзиёевдин келүүсү менен кандай өзгөрүүлөрдү күтсө болот? Change of authorities in Kazakhstan and Uzbekistan, there would be maybe as far as Uzbekistan's concerned, I think the biggest reform that we're seeing. Албетте, азырынча идаралык коомчулуктун көзүндө Мирзиёев өзгөчө болуп көрүнүүдө. Бирок Өзбекстандын өз ичинде кооптонуу күчтүү. Күтүлгөн реформалар көп. Бирок тышкы саясатта өзгөрүүлөр эми тең эле байкалууда. Айрыкча Казакстан менен Өзбекстандын ортосундагы мамилелер аябай эле жакшырды. Кыргызстан менен дагы мамилелери жакшырууда. Казакстан менен бирдей деңгээлде болбосо дагы бир аз жакшырды. Бирок мен ички кырдаалдын өзгөргөнүн көрө алган жокпуз. Биз муну күтүү үчүн көптөгөн убакытты талап кылат деп ойлойм. Бирок эгер Казакстанда бийлик алмаша турган болсо, көңүл чордондо ички саясатты реформалоо болмок деп ойлойм. Себеби ал жерде ички стабилдүүлүктү сактоого кызык болгон бай адамдар көп. And the main reason for that is in Kazakhstan there are a lot of people with a lot of money who have an interest in seeing this money not get taken by an authoritarian government. Next question about Russia's impact on Россиянын Орто Азия мамлекеттерине болгон аябай чоң таасири биз үчүн жашыруун эмес. Ошол эле убакта Россиядагы саясаттагы өзгөрүүлөр, оңшоштуктар жакынкы коңшу өлкөлөргө кандай таасирин тийгизүүдө? Central Asian countries or CIS countries at all. Right. Well, this is a topic that I've been studying these past 2 weeks here in Kyrgyzstan and that I'll be studying. Мен акыркы 2 жылдан бери изилдеп жаткан тема, албетте, Россия чоң өлкө катары таасирин тийгизүүдө. Бирок суроо негизи эле Россияда реформа болдубу деген маанилүү. Себеби мен Россияда реформа болду деген ойдон алысмын. Аларда саясат өзгөрүп турат убак убагы менен, бирок реформа болгон эмес. Ал эми таасири боюнча айтсак, Россиянын Кыргызстанга таасири аябай эле күчтүү. Биринчи муну маалымат айдыгынан байкасак болот. Россиялык телеканалдар Кыргызстанда ээн эркин жана баардык элге жете тургандай болуп көрсөтүлүүдө. Экинчиси болсо, мыйзам чыгаруу тармагында айрыкча жарандык коомдун мүмкүнчүлүктөрүн чектеген чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзамдардын баары. Россиядан үйрөнүлгөн мыйзамдар. Ошондуктан Кыргызстанда Россиянын бардыгы катуу сезилет. Бир четинен экономикалык мамилелерди дагы унутпоо керек. Россияда иштеп жаткан миллионго жакын кыргыз мамлекеттин экономикасы үчүн позитивдүү таасир болуп эсептелет. Ошондуктан саясий жактан либералдаштууга канча
экономикалык тоскоол болбошун Россиянын берип жаткан каржылык мүмкүнчүлүктөрүн дагы унутпаш керек. Positive economic effect on Kyrgyzstan. So on one side we might say that the Russian influence last days our Кыргыз президент Атамбаев. Бир аз убакыт мурун Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаев Россияга барды. Бул сапардан ар ким ар кандай нерселерди күттү, божомолдоолор да көп болгон. Сиздин оюңузча президенттик шайлоонасынан бул өлкөгө баруунун чыныгы максаты эмнеде? Aim to visit Russia before the presidential election in Kyrgyzstan. Well, I haven't met with Atambayev, so I honestly don't know what. Бул чынында табышмак десек болот. Бирок менин баамда Россия президенттик шайлоого катышууга бел байлаган жалгыз эмес, көптөгөн саясатчылар менен иштөө тактикасын тандап алган. Себеби азырынча ким лидер болору айкын билине элек. Эми Россия кийинки лидер тандалып алганча күтөт. Мамилелердин бир жаңсыл болушун ошондой эле кийин көрсөк дагы болот. Мындай тактиканы дүйнөдө бардык эле өлкөлөр колдонот. Сиздин оюңузча Россия Кыргызстандагы бул шайлоолорго таасир этүүгө аракеттенеби? Эгер мен Америка Кошмо Штаттарынан келгенимди эске алсак, бул суроо аябай эле актуалдуу. Себеби чоң держава болгон Америкада Россиянын шайлоолорго тийгизген таасири боюнча талкуу аягына чыкпай келүүдө. Биз муну тастыктаган далилдердин бар экендигин көрүп жатабыз. Демек, ушундай эле ийгилик менен Россия Кыргызстандагы шайлоолорго дагы таасир тийгизүүгө аракет кыла турганын күтсө болот. Эми дагы бир күчтүү кошунабыз Кытай жөнүндө сөз кылсак, азыр алар тыш саясатта жаңы стратегия сунуштап жатат. Мындай өзгөрүүлөр бизге жана жалпы эле Орто Азия өлкөлөрүнө кандай таасир тийгизет? So China is interesting because it pursues a very different strategy than Russia does. Кытай мен үчүн кызыктуу. Себеби алар башынан баштап эле Россиядан таптакыр айырмаланган стратегияны тандап алышкан. Алардын башка өлкөлөргө карата негизги иш-чаралары экономикага байланыштуу болчу. Бирок маанилүү нерсе алардын ошол стратегиясын сактап туруусу. Себеби канчалык экономикалык кызыкчылыктары жогору болгон сайын алар саясий аренага кирүүдөн айбыгышат. Себеби саясий туруксуздук Кытайдын Кыргызстандагы акчасынын туруксуздугун билдирет. But I think they're happy also to let Kyrgyz politics to the Kyrgyz. Thank you. Next question is about security issues in Central Asia. Эгер коопсуздук маселесине келсек, жакынкы 5 жылда Орто Азияда жана Кыргызстанда кайсыл маселелер актуалдуу болот? Радикализация коркунучу барбы? So there's a lot of discussion about radicalization in Kyrgyzstan. It's actually Эгерде радикализация маселесин ала турган болсок, бул илимий түрдө тастыкталуусу же түшүндүрүлүшү кыйын көрүнүш. Себеби ал жөнүндө статистикалык маалыматтар азыраак. Мен Кыргызстанда 95 жылдан баштап иштегем жана бул жактагы калк исламдын күч колдонууну жактаган идеяларын колдошпой турганын көргөм. Мен жеке өзүм бул маселелерден чоң бир коркунуч деп эсептей албайм. Ошол эле учурда көңүл бура турган жагдай радикалдуу идеялар жайылтуу жолдорун улам жаңылап жатканын сезип атабыз. Ошондуктан Кыргызстан бул маселени катуу көзөмөлдөп туруусу керек деп ойлойм. Seem to be particularly attracted to militant Islamist ideas. You have read a lot of your article about Kyrgyzstan. Сиз 2010 жылы Бакиевдин режими убагында бийлик туруктуу системаны түзгөнүн айткансыз, бирок бир аз өтпөй эле ал режим кулап калган. Азыркы Атамбаевдин түзгөн системасы сиздин оюңузча туруктуубу? It's been interesting that things we haven't seen this cycle of revolutions continue. So there has been a degree of stability. Кыргызстанда түзүлгөн революциялардын цикли жана конфликттер менен түз байланышта. Эстеп көрсөк, 90-жы жылдардагы Ош окуясынан кийин Акаевдин режими көпкө узарган, себеби коом ошондой жоготуулардан, кан төккөн окуялардан коркуп калган болчу. Бул окуялардын кайталануусунан элдер коркушкан. Менин оюмча, азыр Атамбаев курду деп эсептелген туруктуулук дагы ошого байланыштуу болушу мүмкүн. 2010 жылы өтө кайгылуу окуялар болду. Эл психологиялык жактан анын кайталанып кетүүсүнөн коркот. Ошондуктан азыр протесттик кыймыл аракет азыраак болуп атат деп ойлойм.
Мындай стабилдүүлүк түшүнүүгө кыйыныраак нерсе. Бирок мен кыргыз эли жөнүндө бир нерсени жакшы түшүнүп калдым. Эгер бийлик оппозицияга карата репрессивдүү иш-аракеттерин көбөйтсө, жарандык мүмкүнчүлүктөрүн чектей баштаса, кыргыз эли толкуп чыга турганына мен ишенем жана ушундай көтөрүлүш болсо таң калыштуу нерсе деп кабыл албайм. Stability is understandable, but one thing I've also learned about Kyrgyz people. Сиз азыр ошого өбөлгө болуучу оппозицияга жана жалпыга маалымдоо каражаттарына карата басымды чектөөлөр болуп жатат деп ойлойсузбу? Мен акыркы убактагы Азаттык, Заноза жана Ферганару маалымат булактарына карата болуп жаткан иштер жөнүндө кабарым бар. Бийлик эмнеге ушул маалымат каражаттарынын ишин жакшы көрбөй жатканын түшүнсө болот. Бирок ошол эле учурда алар менен соттошуу, мүлктөрүн камакка алуу же аларга болгон жеткиликтүүлүктү чектөө сыяктуу иш-аракеттерин түшүнө албайм. Муну шайлоо алдындагы бир тактика катары бааласа болот го дейм. Ал эми оппозицияга келсек, азыр ар кандай саясий ишмерлерге карата көптөгөн иштердин болгонун көрүүдөбүз. Кээ бирлери камакка алынып, кээ бирлерине ар кандай суммадагы айып пул төлөтүлүп, кээ бирлерин шайлоого катышуу мүмкүнчүлүктөрүнөн ажыратылып жатканын көрүүдөбүз. Булар баары тастыкталбаган күнөөлөр үчүн жазаланууда. Ушундай мисалдар оппозицияга карата кысымдын бар экенин көрсөтүүдө жана бийлик аларга кандай мамиле кылганын баалоого мүмкүнчүлүк берет. Ар бир президентке тиешелүү өзүгө бир мүнөздүү саясий өзгөчөлүктөрдү алып келет да, эгер жалпылап кетсек, 2010 жылдан бери Кыргызстанда кандай саясий өзгөрүүлөр болду? Эгер Бишкектеги өзгөрүүлөр боюнча бааласак, инфраструктуралар багытында көптөгөн инвестициялар салынганын байкоого болот. Ушундай эле ийгиликтерди Чолпон Ата, Каракол сыяктуу туристтик аймактардан да байкасак болот. Бирок инвестиция текши баардык жерге жетип жатат дегенден алысмын. Менин оюмча ушул өзгөрүү аябай чоң мааниге ээ. Ал эми саясий тармакта негизги жетишкендик бул стабилдүүлүк го деп ойлойм. Себеби дүйнөдө азыр аябай туруксуз учур болуп жатат. Ушундай учурда узак убакыт туруктуу өлкөдө жашоо бул жетишкендик. Андан да чоң жетишкендик деп Роза Отунбаеванын эч кандай күч колдонуусуз, төңкөрүшсүз бийликти тынч өткөрүп бергени. Эгер Атамбаев да ушул кадамды кайталаса, бул бийликтин алмашуусунда салттуу эле өзгөрүү болуп калат. If Atambayev does the same thing, those will be that's beginning to set a pattern of the peaceful exchange of power. And just continuing this. Сиздин оюңузча Кыргызстанда реформа жасоонун баасы канча? Биз кандай нерселерден баш тартуубузга туура келет жана кандай саясий эрктүүлүк көрсөтүшүбүз керек? Political or maybe just Georgian type of reforms, how much will cost for Kyrgyzstan? Эгер либералдаштырууну мисал кылып алсак, анда шайлоолордон жеңилген киши жана анын командасы өз кызматынан кол жууп калышы. Ушул эле эң чоң жоготуу болот го. Себеби саясатчылар ушуга ынанып жашоосу керек болот. Бул үчүн саясий эрк керек болот. Эгер шайлоодон жеңсең, демек ошого баш ийүү деген принцип иштөөсү керек. Ал эми каражат жагын карасак, чынында бир ой айтуу кыйын болот го деп ойлойм. Сиздин оюңузча Борбор Азияны жакынкы убакта кандай маселелер күтүп турат? Чек ара, терроризм же кандай дагы бир маселелерди сиз айтып бере аласыз? I think border issues are going to remain a challenge, right? So the border between Uzbekistan and Kyrgyzstan. Менин оюмча Өзбекстан. Анткени Кыргызстан жана Тажикстан өлкөлөрү үчүн чек ара көйгөйлөр уланат. Себеби акыркы жылы эле Кыргызстандын чектеринде Тажикстан менен Өзбекстандын да бир канча окуялар орун алган. Бирок маанилүүсү ушул окуялардын тынчтык менен бүтүүсү. Айрыкча Баткен тарапта тажиктер менен ар кандай ресурстар үчүн болгон талаштар уланып келгенин көрүп атабыз. Бул көрүнүштөр жакынкы убакта токтойт деп күтүү туура эмес болуп калат. Ошондой эле суу маселеси дагы курч боюнча калууда. Суу тартыштуу айрыкча Өзбекстан жана Тажикстан ортосунда катуу болуп жатканын көрүүдөбүз. Муну Тажикстандын суу сактагыч куруу боюнча пландары дагы курчутууда. Андан кийинки болсо наркотрафик маселеси дагы уланууда. Наркозаттардын мыйзамсыз ташуу бул жалпы эле региондун туруктуулугун бузуучу күчкө ээ. Бул көйгөй Америка Кошмо Штаттарындагы көп тынчсыздандырат.
Last week I have read that Акыркайдагы Трамптын Афганистанга 4000 кошумча аскер жиберүү чечими бул көйгөйлөрдү чечүүгө жардам берет деп күтсө болобу? Army to the Afghanistan. Yeah, I think instability in Afghanistan. Афганистандагы көйгөй Кыргызстан жана Борбор Азияны ошол жактан келген мыйзамсыз наркотрафиктин деңгээлинде гана таасир берет деп ойлойм. Бирок Кыргызстандын тынчтыгын бузууга түстөн-түс таасир берет деген ойго кошулбайм. Тажикстан жана Тоолу Бадахшан аймактарында бул конфликттин жайылуу коркунучун көрсөк болот. Бирок Кыргызстанга жетпейт деп ойлойм. Thank you. I think that's all. Okay. Great. Thank you for having me. Yeah. Yeah. Thank you very much for your very useful information about. My pleasure. My pleasure. Thank you. All right.